Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген Ошский район, Амир Строй курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Байкаңыздар, дареги Ошский район. Детский областной больницага дагы ориентирди алсаңыздар болот, ошонун эле каптал тарабындагы дом болуп калат да. Мына подъездде, төртүнчү этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Домдун алдында баардык условиялар бар. Же болбосо Ошский райондогу базарчик бар го, ошонун артына деле өтсөңүздөр, ушул мен айткан домдун алдына келип каласыздар. Жакшы, сонун жер бирок. Мына биринчи подъезд, төртүнчү этаж, чыгыңыздар. Достор, мына алыс жактан дагы сонун болуп көрүнөт. Бир алып көргөзүп коеюн сиздерге. Мына байкаңыздар, бул жака дагы түшүп атат сонун болуп, а. Так, сатыла турган квартира мына ушул блокто, киргенде биринчи подъезд, төртүнчү этаж. Достор, квартирага келип калдым. Төртүнчү этажга чыгасыздар, мына лифттер кызматта, коридорлор кенен, эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, сквозная планировкадагы квартиралардын бири. Квадратурасы 63:10, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт, центральный. Бул жак ажаткана, кухня, зал, душ, спальный, достор. Жүрүңүздөр, спальнядан баштай берели. Буюм тайымдар калат баардыгы, сиздер кыжылат болбоңуздар. Баарын калтырып кетем дейт. Мына полкалары менен, айнек терезелери дагы панорама өзүнчө эле. Мына. Так. Бул ошондо биринчи негизги комната болуп калды. Байкаңыздарчы, достор. Кеңири болуп турат, а? Бул конок бөлмө. Полный нерселер калат. Полный нерселер калат. Эми кухняга кирели. До потолка жасалган гарнитур. Компактный, жакшынакай кылып жасатып коюптур. Мындай стол, стулдар дагы бар, чай пай ичкени. И бул жактан мына домдун алды дагы көрүнүп турат. Мына газ менен дагы чайды кайнатып атат. Вытяжкалар иштейт, баардыгы жайында. Баары жайында, достор. Кухняны көрдүңүздөр, а? Эми кезек ажатканага келди. Кире бериштери дагы кенен, ээсинин номери экранда жазылуу. Өзү менен дагы сүйлөшүп, информацияны аласыздар. Телефондо бүтө турган иш эмес. Байкаңыздар. Аристон мына баары ушул жакта. Жакшы. Квадрат метри 63:10, эки бөлмө, төртүнчү этаж, ээсинин номери жазылуу. Келишим баада экен. Баасын ээсине чалып же жазсаңыздар, өзү айтат. Баарыңыздарга ийгилик.